Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналынын көрүүчүлөрү жана ошондой эле катталуучулары! Жакшысызбы, ака? Ассалому алейкум десем, бул жакта валейкум ассалам дейт. Кыргызыбыздан айланалы. Урматтуу көрөрмандар, бүгүн күнгө карай жекшемби, 24-сентябрь. Жалпы Ош Жапалак унаа базарындагы Тико базардабыз. Тиколор кандай болуп атат, азыр сиздер менен биргеликте баасын билебиз. Кандай дейсиз? Жакшы. Жакшы болсоң. Унбу? Унга жетпей калгансызбы, эмне эле? Тикодобуз азыр, Тикодо. Тикодон баштайлы. Тиконун баасын секен билели. Бул агабыз ундан жаман аксаган окшойт. Тико сизденби? Тиколордон баштайлы мынтип. Бул жактагы таксыр агабыздан баштайлы. Мына Тикону көрөлүчү. 95 08 телефон номерлери турат. 5-6 литр расход кылат дейт. Коробка механика. Мына ички салондорун көрөсүз. Баасы канчага? 120 деп атабыз. 120 деп атасызбы? Канча беришти элдер? Элдер бере элек. Бере элекпи? Лонжерондору тазабы? Таза. 120 деп атыптыр. Көрдүңүздөр, э? Агабызга. Кийинки тиколорду да көрөлү. Силердеби тико? Сиздикиби? Кимдики? Досум. Канча баасы? 200 миң. 96. 200 миң деп атыптыр. Азыр матиз албай эле тико алгыла, кымбаттыгын айтпай эле. Көрдүңүздөр, бирок нормальный авторитетке чыгып алды. Таза. Телефон номерлери турат бул жакта. Лонжерондору таптазабы, а? Бүтүнген, таптаза экен мына. Үйдө бекитип олтургандай экен. Стойкалар дагы. Стойкалар дагы. Коробкасы механика, көрдүңүздөрбү? Алсаңыздар өкүнбөйт экенсиздер. Эми бул мактап же болбосо какышташ эмес. Тиколордун баасы ушундай болуп атат, урматтуу көрөрмандар. Өткөнкү 60 миң, 40 миңдик тиколор жок азыр, таппай атам да мен түшкөндөн бери. Карап көрүңүздөр. Кандай дейсиз? Тико баа болуп атат. Баа болуп атабы? Ана, тикого бизнеске өтө тургандар көбөйүп калыптыр. Карап көрүңүздөр. Кийинки тиколорду да тарталы. Бул агабыздын тикосу канча экен, сурайлычы. 95 экен жылы. Тико баасы канча? Канча ака? 100? Айланып кетейин ака, 100 дедиңизби? Ассалому алейкум. Тикону арзан айтсаңыз, сүйүнүп калдым, э. Лонжерондор кандай? Жасалганбы? Боло турганы канча болот? Сөз. 80, 90. 80ге болобу? 80ге болот экен мына. Көрөрмандар, көрдүңүздөрбү? 80 миңдик тико. Сырткы көрүнүшү жакшы эле экен. Лонжерондору жасалыптыр. 95 телефон номерлери турат. 80 миң дедиңиз го деп Тез Жарыя каналынан көрдүк деп чалып бериңиздер ушул агабызга. Сразу берет. Бербесе мага чалыңыздар, мен келип айтып берем. Мына доказательство. Ийгилик ага. Кийинки тиколорго өтөлү. Мына тикону да көрөлү. 96 08. Телефон номерлерди тартып койсоңуз ага. Мына номерлерге байланышасыздар. Азыр баасын сурайлы. Баасы канча болду ага бунун? Эмнени карап атасыздар? 100 миң. Кино көрүп атабыз. А, 100 миңби бул? Боло турганыбы же андан да кеми барбы? Сатылыш. Лонжерондору тазабы, стойкасы? Бар жок, тынык. 100 миң экен. Көрдүңүздөрбү? Баа бериш эми сиздерден. Мен дагы комментарий берип коерм. Бирок балким жакшы машинадыр. Балким орточодур. 100 миң деп атыптыр, жакшы аласыздар. Бул жактагы ак тикону да көрөлү. 96. Биз келатканда эле качып кетишет баардыгы ушинтип. Баасы канчага бунун? Баасы 80 миң дейт мына. Аста секин 60ка түшсөк эми, азыр 80ге түшүп алдык. 80 миң дептир. Телефон номерлерин көрдүңүздөр, жакыныраак көргөзүп коеюн ушу арзан машинаны. Чалып байланышасыздар. Сүйлөшөбүз досум азыр. Мына кимден экен? Сизденби? Автомат коробка. Аягы 9 номери менен экен. 93-жылкы экен. Баасы канча мунун? 250 миң. 250 миңби? Лонжерондор ошого стоитпи? Ооба. Таза. Ооба. Стойкасы да. Мотор. Мына. Боло турган баасы канча болот? 230 deyapmiz. 230 экен боло турган баасы. Көрдүңүздөр, э? Баасына жараша жакшы стоит экен. Лонжерондору, стойкасы таза экен. Көрүңүздөр, жакшы аласыздар. Биз кийинки тиколорго өтөлү. Сен да тико сатат окшойсуң, э, иним, э? Тиколорду мындай карап жүрөлү. Бул тикону да көрүңүздөр. 96 жылы. Баасы болсо 100 миң деп жазып коюптур. Сурайбыз азыр бул жактан. Боло турган баасы канча болот экен? Ассалому алейкум, тууган. Боло турган баасы канча болот? 80 болот. 80 боло турган баасы. Сизби? Ассалому алейкум, жакшысызбы? Боло турган 80би? Лонжерону кандай, ака? Лонжеронда бар, кичине аз болсун. Боло тургандай айткан жакшы мына. Эркекче киши экен ушул. Байланышыңыздар, ушул машинаны алып кетиңиздер. Аябагандай сонун тико экен. 80 миңге берем дейт. Коробка механика экен. Механикалар өзү азыраак жейт автоматка караганда. Телефон номерлерин териңиздер дагы алып кете бериңиздер. Сонун. А бул тикону да көрөлү. 95 жылы 08 телефон номерлери жазылып турат. Баасы канча экен? Ага. Жок, сизди тартпайм. Баасы канча экен? Баасы 80 миң. 80 миңби? Мына, боло турганы 80 миң дейт. Көрдүңүздөр, э? Телефон номерлерин көргөздүм. Чалып байланышып ала бересиздер. Бул тикону да көрөлү. 98 жылы. 110 миң дейт. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Ээси дагы ушул жерде эле болсо керек. Коробка механика. Оны жасап коюптур. Жакшы алып кете бересиздер. А бул агабыздын тикосу канча болду экен? Көрөлүчү. 98 дейт. 08 объем, билесиздер. Ассалому алейкум, ага. Баасы канча экен тикон? 120 кеми барбы? Коробка механика экен, көрдүңүздөр. Лонжерондору тазабы? 120 миң деп аттыр. Бир лонжерон жасалыптыр, бирөөсү таза экен. Сиздер да карап көрүңүздөр, жакшы аласыздар. Мына баасын болорун жазып коюптур. 96 75 миң сом дейт баасы. Ассалому алейкум. Лонжерондору кандай, ага? Лонжерондор билбейм. Абаңыздыкы? Баасын да билбейм деп арзаныраак сата бересизби? Канчага бересиз болушу? Билбейсизби? 75 миң деп жазып коюптур. Билбей деген бирок боло турган баасын. Байланышып көрүңүздөр, жакшы аласыздар. Мына тикону да көрөлү. 96 08 билесиздер мына. Телефон номерлерин жакшылап карап алыңыздар. 100 канча дедиңер баасын? 130 миң дейт. Тез жарыя каналы. Мына. Коробка механика экен. Лонжерондору кандай? Лонжерондору. Жок, жасалганбы, жасалган эмеспи? Кичине жасалды. Кичине жасалганбы? Аны зор деп атпайсызбы? Баасына стоит, эми бул жактагылар дагы айтат да, баасына стоитпи, стоит эмеспи деп. Жасалбаган деп баягы 300 миңдерди айтат экен. Жана о жогорудан бери келип атабыз. Карап көрүңүздөр. Жакшы аласыздар. Мунун баасы канча экен? Нарактан өтөт, көрөт ошо ага. Бир мүнөт. 95 08 6-7 литр расход кылат деп телефон номерлери жазылып турат. Баасы канча экен, тууган? Ассалому алейкум. Бул жакта кутуда окшойт, э? Баасы канча? 210 миң дейт. Мына. Тико базар аябагандай кымбат. 210 миң дейт. Урматтуу көрөрмандар, мен сиздерге жалпы эле тиколордун баасы 24 сентябрга карата чыгарылышта кандай болуп атат? Сиздер менен кошо билдик, көрдүңүздөр. Болгону болгондой эле сурадык. Эң арзаны 74 миңге бир тикону көрдүк. 75 миңге. Калганын баардыгы эле өйдөдө, жогоруда. Тез жарыя каналы сиздерге кызмат кылды. Дагы бир жолу ассалому алейкум, көрүшкөнчө тынчтыкта, аманчылыкта көрүшөлү.